Саламатсыздар ба, телегөрүүчүлөр. Сиздер менен Ош Прим каналы жүрөктөн жүрөккө программасы. Бул программаны мен Нурзада Мырзаматова алып барамын. Жүрөктөн чыккан бир садака жүздөгөн балелердин алдын алат. Бул программада биз халкты кайрымдуулукка үндөмөкчүбүз. Ал эми азыркы көрсөтүүбүздө биз Премов фондунун моралдык жана материалдык жактан колдоого муктаж болгон жарандарга жардам берүүсү тууралуу айтып беребиз. Куттубек Бектур уулу 14 жашта. Ал алыскы Алай районунун Будалык айылынын тургуну. Кичинекей каарманыбыз Тубаса шал оорусу менен жабыркап келет. Үй бүлөдө 4 бир туугандын улуусу. Учурда Куттубек Премов фондунун каржылоосу менен комплекстүү дарылоодон өтүү үчүн Ош шаарындагы жеке клиникалардын бирине келди. Кудай буйруса басам. Кудай буйруса басып машаланын тилегим бар. Куттубектин акыл эси, эс тутуму бардык балдарды кандай эле. Басып кетсем дарыгер болом деп кыялданат. Жардам колун сунган инсандар менен бирге элге кызмат кылам, муктаждарга жардам берем дейт. Бездебайыма чоң рахмат. Мага көп жардам берет, уй берет, көмүр берет. Уйду мен акчалады берет. Мага көп жардамдарды берет. Куттубектин дарылануусу үчүн фонд 35 000 сом бөлгөн. Дарыгерлердин кеңешин алып, тийиштүү медициналык аппараттан өткөндөн кийин Куттубектин ата-энеси аны Оштогу балдардын келечек реабилитациялык борборуна алып келмей болушту. Кезектеги дагы бир каарманыбыз Акылбек кызы Алтынай 15 жашта. Карасуу районундагы Дүлөлөр мектеп-интернатында билим алат. Дени сак, бардык балдардай эле өсүп келе жаткан каарманыбыз 2015 жылы жер титирөөдөн улам угуу мүмкүнчүлүгүнөн ажырап калган. Мен келечекте врач болгум келет. Мен кулагым укпай калган. Мен окуганга жай жок. Келечекте эмне кылам билбейм. Алтынай жеңилдетилген акциянын негизинде кулагына операция жасатуу үчүн Турцияга жөнөп жатат. Анын кулактары угуп, айыгып, өзү теңдүүлөр менен кадимки мектепте окуп калуу ниетинде Премов фонду колдоо көрсөтүүдө. Ошо кызым угуп келсе, кызыма көз сырдашып сүйлөшсө, мектептерге өзүбүздүн Гүлчөдөкү мектептерге окутат элем. Ошо эжекелерине да рахмат, мени колдоп. Аябай жардам беришет бул мектептен деле. Ошо кийим эчек жардамдар барат экен. Мен өзүм кээде барып, кээде бара албай калам. Балдарым ооруп калат, сыркап калат, бара албайм. Сиздерге абдан терең ыраазычылыгымды билдирем. Ошо Примов АКга ыраазымын. Ошо бизге окшогонго жардам берсе Алла Таалам жардам берсин. Ал эми үчүнчү каарманыбыз Салтанат жаш кезден атасынан ажырап, турмуштун запкысын көп көрүүдө. Азыркы учурда каарманыбыз жалгыз бой, 3 наристесин жана 1 тууган сиңдисин карап, шаардагы мына ушундай батирлердин биринде күн кечирип келет.
Примов фонду салтанаттын наристелерин базарга алып барып, кышкыга жылуу кийим кече алып берди. Жалгыз буй эне балдарга эч кандай жөлөк пул албайт. Жай мезгилинде уна жуучу жайларда иштесе, кыштын ызгаар суук күндөрүндө уна жууганга ден соолугу жооп бербейт. Анын үстүнө балдары да тез-тез сыркоолоп, же жумушка чыга албай, же кичинекей сиңдисине балдарын таштап кете албай амалсыз калууда. Наристелерге кийим алып бүткөн соң, фонддун жетекчилиги аларды дарыгерлерге көрсөтүүнү чечишти. Күйөөм пока жардам бербейт, кайын журтумдан калар жок. Ушул үч кызымды өзүм жалгыз бою багам, аракет кылып тиричилигин эптеп кылам. Жазда автомойкада иштейм. Анан ушул Примов деген кайрымдуулук фондун ушул кошуналарымдан угуп калдым. Кошуналарымдан угуп калып, ошол береже бар эле, барып келели дегенине бардым, кайрылдым. Барса бар, арыз жаздым. Арыздарын кабыл алышты. Бир жумадан кийин үйүм келип көрүп кетишти. Баарын өздөрү текшерип, список алып кетишти. Салтанаттын балдары невропатологтун, кулак мурун жана көз оорулары боюнча дарыгерлердин кароосунан өтүштү. Багы жоко дагы жок болуп, балдардын үчөө тең, энесинен ортоңку кулактын сезген иши оорусун өткөрүп алышкан. Но балдардыкы обычный жаш 5 жашка чейинкилер жаш балдардыкы тарсылдагы улам тешилип кайра жакшы сактаса грипп кылбай, суу киргизбей жакшы сактаса кайра бүтүп кала берет булардыкычы. Азыр ак баяткан үчүн эч кандай кулагына тамчылар тамызылбайт. Просто мурдун бүткүзбөгөнгө азыр кичине грипп башталып калыптыр, ошон үчүн мурдун бүткүзбө дедим. Мурдундан кулакка кеткен эстахиватория деген труба бар да, ошол труба бүтүп калса эле мурун жактан кулагына инфекция кетет да, ошол труба кабылда воспаление болуп калсачы, ошон үчүн мурдун бүткүзбөй турса возможно акпайт деле, сыртынан компресс эле жасап тур дедим. Замирбек Масаев 40 жаштагы Кара Суу районунун тургуну, боорун алмаштыруу үчүн март айында Индия өлкөсүнө барат. Фонд тарабынан ага жардам катары 35 000 сом берилди. Замирбек замандашыбызга Индияга барып келүүсү үчүн 500 000 сом керек. Азыр өзү кайрымдуу жарандардын көмөгү менен 150 000 сом акча чогулткан. Өткөндө келип, мал фонд угуп калып улан Примовдун ушундай деп көпчүлүк адамдар дагы жардам алышып, ошо мен менен чогуу Индияга барып келгендер дагы бар. Ушуга дагы бир кайрылып көрбөйсүзбү? Кичине болсо дагы кол сунат. Деди эле мен баягындай эмем түгөнүп калды, дем каражатым. Анан айласынан кирдим эле. Кирсем мына азыр Кудайга миң марта шүгүр, рахмат ушуларга. Тапкандары өздөрүнө буйрусун. Ушинтип элге кызмат кылганына сүйүнүп азында пулду алып кетип атам да. Биз ыраазыбыз. Ал эми Алай районунун тургуну, 5 баланын энеси Жаңыл Мырза Карбозованын балдарына да Примов фонду кийим кечек алып беришти. Примовдун ушу өзүнө да ден соолук каалайм, ушу мен балдарымга да ушинткенине дайым жол ачык болсун, бактылуу болсун, үй бүлөсү семьясы менен тынч болсун. Рахмат, ушу чоң ыраазымын ушу Примовго. Каалоодум ушу ден соолук чың болсун, дайым иши жүрүшө берсин, ушу жакшы нерселерди каалайм. Рахмат силерге дагы. Күнүмдүк жашоодо ар бирибиз өз тиричилигибиз менен жүргөнүбүздө арабызда жөн гана жакшы сөзгө, жылуу мамилеге, арзыбаган материалдык колдоого муктаж инсандарыбыз бар экендигин анчалык этибарга деле албайбыз. Сумган кол толсо, берген жүрөк толот. Кайрымдуу бололу замандаш, бир келген бул жашоодо жүрөктөн жүрөктөргө жалаң жакшылык тартуулайлы.